Ассалому алейкум, саламатсыздарбы? 8-июль 2025-жыл, Ош областы. Мындан толук бир ай мурда, 7 жана 8-июнда 2025-жылы бизде кыйыштырган болчумун. Менин YouTube каналыман жана Instagram баракчамда видеолор бар. Ошондон кээ бирлери көктөгөндөрүн бүгүн сиздер менен бөлүшөм. Үйдө жаңы кырып койдум атайын, ушул уланган жери жакшыраак өссүн деп. Могул жерде дагы бир ийгиликтүү уланган бутакты көрүп атасыздар. Бул дагы кыркылган бир абалда. Албетте, көп, баардыгы эле көктөгөн эмес, бирок жаман эмес, жок эмес. Мындан дагы бир көктөптүр. Эки даана кыйыштырдык, ылдыйкысы көктөгөн. Бул жакта дагы бар. Бул жиптердин түсү, материалы ар кандай. Ошого жараша биз түрдүү сортторубузду билебиз: кайсыл дарактан кыйыштырылдык, ал кайсы мезгилде гүлдөйт, ал мөмөсү кандай болот. Ошол эле учурда эркек мистеси кайсыл, анын чаңдаштыруучусу. Мына жерде дагы бирөө турат, бул жерде дагы бар. Мына экөөнү кыйыштырган экенмин, бирөөсү көктөптүр. Бул, адашпасам, гүл бүчүрү да болуп калышы мүмкүн, чоголок, чоң кара. Ал көктөгөндөй болуп турат, пока жок. Көктөгөндөрү 10 күндөн баштап эле өсүп баштаган. Эң аяктагылары мына бир айдан кийин көктөйт. Мистеде т бүчүр менен кыйыштырылган мистелер жайкы. Бул жерде дагы бирөөнү көрсөк болот. Бул жерде дагы ийгиликтүү кыйыштырылган. Экөөнү жасаганбыз, бирөөсү көктөгөн. Буларда жок. Могул жерде бар экен, бирок көктөгөндөн кийин бир нерсе болгон, сынган. Ушундай дагы учурлар болуп турат. Бул жактарда жок. Могул жакта эки катар жерде дагы бар болчу, бир аз чөбөсүп кетиптир. Ошого бул жактар эмнегедир жакшы, ийгиликтүү көктөгөн жок. Бул мисте мен былтыр кыйыштырган болчумун. Мына кыйыштырылган жери, бул жагы болсо подвой. Могул сортто уже өсүп атат үч даана. Мен мунусун калтырам, бул экөөнү кесип алып салам. Бул жактарды дагы кыйыштырдым бир ай мурда. Ийгиликсиз, ийгиликсиз, ийгиликсиз. Бул жиптери уже жашыл болуп баштады. Булар башка сорт. Могул жер ийгиликтүү, мисалы, аны көрсөк болот. Бул ийгиликтүү өсүп, көктөп баштады, өсүп жатат. Булар ийгиликсиз. Могул жерде ийгиликтүү бир жакшы мисте турат. Өскөнү канча дейин, где-то 15 сантиметр. Ошол бир ай мурда кыйыштырылган мисте 15 сантиметр өсүп калды. Мына жерде дагы бирөө турат, бул дагы ийгиликтүү. Кечирээк ойгонгон дагы түрлөрү бар. Бул генетикасынан дагы зависить этет, физиологиясынан зависить этет, ар кандай болуп калат. Мыналар дагы кечирээк көктөгөн, бирок жаман эмес, барбы, бар, результат жакшы. Канча десем, балким, 60%. Негизи жакшы усталар жана калемдери, бүчүрлөрү жакшы болсо, баары ийгиликтүү болсо, аларда канча пайызга чейин болот? 90-95%. Биздики пока ага жете элек. Могул жерде дагы жаңы эле өсүп баштаганын көрсөк болот. Бул дагы көктөгөн, бул дагы учу кызарып, жашыл болуп өсүп баштады. Могул өзүнөн өзү оңой чыгат да, жакшы кыйыштырылган болсочу. Ушундай көрүнүш мисте боюнча.